Assalomu alaykum, hurmatli chaqan biznes boshlovchilar, qimmatli tezqavar kanalining ko'ruvchilari, salomatsizlarmi? Mana u sizlar ekranda ko'rib turgan Zavodskoy food truck sotilib turgandir. Men shuni xabarlab qo'yayin deb Bishkekdagi belgili bir darakka keldim. Bu Zavodskoy ekan. Hozir ichki shartini ko'rsatmoqchiman. Agarda sizlarda qandaydir bir biznes planingizlarda food truck'ni ishlatamiz, je bo'lmasa o'rindig'ingiz bor, test atim bog'itida biznes qilamiz degan o'y fikringizlar bo'lsa, anda bir chamunib ko'ringizlar. Yesi mening yonimda surab bilamiz. Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi aka. Biroz qatroq so'ylaysiz. Bu qo'lda jasalgan emas, ha? Yo'q, bu versiya olib kelgan biz. Kupola deb ataladi, zavodga. Bu dokumenti menen. Dokumenti menen. Sonu ha, uzun turası kança, kança içki ayağında kança kvadrat çıkart? Uzun turası 2.5'a 6 olup kalat, özünükü. Özünükü? Özünükü. Barkop da esip tekinde 7.5 olup kalat. 7.5. Barkop tigi aldığındağı unağa koş küçü 1.5 metre iken de uzunluk he? Doğru, oşansı 1.5 metre. Bu Zavodskoy? Zavodskoy. Cakşıkın koy. Buna. Karanızlar, tuğandar. Bunu çoğura unağa südür ötüp, любой жерге жол бойунда орундугуңуздар болсо, алып барып коюп аласыздар дагы. Анан коюп туруп, сиздер секин иштете бересиздер туугандар. Бул арт тарабы экен, көрүп турасыздар. Бул жагы ак түстө экен. 2-дан 4 дөңгөлөгү бар экен, а? Ооба, 4 дөңгөлөгү. 2-дан 4 дөңгөлөгү бар экен туугандар. А бул болсо унага кошуп сүйрөгүчү баркоп деп аталат. А мына ал жагында 2 терезеси бар экен. Үстү жагы өзүн часылат экен булар, а? Тиги дамкраттар менен көтөрүлөт турбай? Дамкраттар менен көтөрүлөт, анан түтүктөр менен карматып коёт. Карматып коёт. Жакшы. Асында подоконниктер да бар экен, а? Ооба, подоконниктер бар. Тамак даярдаганда ошол жерге туруп деле тест атым болгондон кийин ошол жерге туруп деле тамак жеберсе болот да. Болот. Калуучулар болсо столдорун алып келип жандарын коюп берип койсо болот, так как кара жагына. Сыртка эле, э? Ооба, сыртка. Жакшы. Азырынча мынал жагынан чыгарып, тест атымды туугандар, бул жагына баягында стулчиктерди, барны стулдарды коюп берсеңиздер, бул жакта отуруп жей беришет туугандар. Ушундай дөңгөлөктөрү бул жаң боюнча турат го дөңгөлөктөр, а? Көптөн бери бир жерде эле турат экен, иштебей, а? Ооба, бул иштебейт эле негизичи. Мындай аппарат иштетебиз, коюп коебуз, буттарына коюп койгондон кийин дөңгөлөккө күч да келбейт. Бут дегенде төрт бурчунда мына тирөөчтөрү бар экен да буту. Мыналар, а? Төрт бурчунда бар, плюс дагы дополнительно ичинде экөө бар запаска. Кошуп коё, каягына жүктүсө ошол жагына коюп көтөрүп койсо болот. Ооба. Тиги жеринен бурап эле көтөрүп кое берет экенбиз да? Ооба, жанагы ачкычты салып эле ачкыч менен бурап көтөрүп кое беребиз. Күлүч менен. Күлүч менен. Жакшы экен, мына сары түстө туугандар. Үстүнө жаза турган жагы да бар экен. Анысы өзүнчө жасалыптыр. Мына буга чейин хан рамен деби ушундай болуп иштеп келген экен, а бул а? Эмне арендага берген белеңиз, же өзүңүз иштеткен белеңиз? Бул сезонду көлдө иштетип көрдүк, ага чейин аренда болчу. Сезондо ысык көлдө иштеттиңиз. Көлдө иштеттик. Ага чейин арендада болчу дейм. Эми бизнес кылыңыздар туугандар. Эми бизнес кылыңыздар. Кана жүрүңүздөрчү көрөлү. Мына баркопко чыгабыз дагы секин ичине киребиз. Ойбой, мунун ичинде аябай оборудование көп го, а? Бүт комплект турбайбы, а? Ооба, бүт комплект. Могу холодильник, башка техникалар бүт баары кетебиби? Бүт кетет. Бүт комплект ичинде. Кандай турса ушундай сатылган баасынын ичинде. Жарык бар экен, а? Жарык бар, просто азыр кошулган эмес. Үйдөн эме тройник тартып, морозильник деле кошуп коебуз, калганына просто тарткан эмеспиз. Буга 220 жетеби же трех паска болуш керекпи муну иштетиш үчүн? Биз иштеткенде 220 менен иштетип аттык. Жакшы. Мына окошколор нары бери сүрүлүп ачылат турбайбы, э? Ооба. Жакшы. А бул жер эмне? Бул жер холодный борт болуп аталат негизичи. Холодный борт? Холодный борт болуп калат. Моек охлаждающий. Ага. Охлаждающий. Жанагы нарезкаларды даярдап, бодейка салып туруп эле ушунун ичине коюп коет. Үстүнө крышкасы менен бодейка болот, крышкасы менен жаап коет. Продуктуну буспай кармап турат. Кармап турат дегенсиз, а? Жакшы. Оң жака көңүл буруңуздар. Мына жерде сырттан киргенде эле бул холодильник, а? Бул хал неме? Сухой. Сухой. Бул раздевалка болуп калат. Бул жагы раздевалка, мына үстүндө вешалкалар менен. Бул жагы бул холодильник экен, а? Бул холодильник. Жакшы. Андан кийин мына жерде доска бар экен, а? Бул дополнительный борт болуп калат. Дополнительный борт. Бул жагында вытяжкалар менен экен, а? Вытяжка. Электромонтаж бүт баары жасалып, көрүңүздөр, караңыздар, счетчиктеринен бери коюлуп, мына ушундай жасалыптыр. Жакшы экен.
Мына эмне? Мойкау. Мойканын суусу бир го, э? Мойканы мен турдай. Асылдан мойка. Биягы эми ошол баягы тостерден баштап бүт техникалар ушул жагына коюлат турбай, э? Уже каалашынча ким кандай кааласа ошондо коюп турат. Мына эмне? Кассовый аппарат па? Бул кассовый ящик. А, кассовый ящик. А, жакшы, булчу. Бул плита. Для котлет, для поджарки котлет. Кийинкиси конвектомат. Выпечка жазганга. Мына да? Выпечка жазганга. Түшүнүктүү. А булардын үстүндө мындай вытычкалар болот экен, э? Булар вытычкалар болот. Ушундан эле булганы тигизет. А тиги жерде эмне болот? Ал жерде баягы булочкалар, даяр булочкаларды ошого жанагы замороженный булочканы ошол жака комнатная температураны кармаш үчүн ошол жака салып коюп коет. А, жакшы. Кондиционер да бар турбайбы? Кондиционер бар, иштейт. А, бул морозильник экен, э? Морозильник, строильный. А, строильный. Эми төр жагына келели, бул эмне? Бул гриль. Для курицы. А, гриль пишира турган. Булуп жана ар кандай частер менен пишир салат. А, жакшы. Могу балык пишира турган ошо айтап мен. Фритюр. Картошка фри. А, фри пишира турган, э? Бул? Бул гриль, тостер. Тостер. Баягы гамбургерди шаурманы ошого басып ысытып берет, э? А, жакшы. Бул баягы эт пишира турган турбайбы, э? Мына жер, э? Гамбургердин эти пишат, э? Главный шаурманын эти бүшчү жер. Шаурманын эти бүшчү жер. Мына астында дагы мына полкалар бар экен. Мына жака дагы майда чүйдө коюшу болот окшойт, э? Холодильниктер бар окшойт, э? Бул жер холодильник болуп эсептелет. Бүт холодильник биринчи фрукт, овощтерди ушул жака салып койсо болот. Түшүнүктүү. Мунун ички варианты канча квадрат болуп калат ошондо? Ички варианты негизи эсептегенде 6га 2.5 болгон, жети 15 болуп калат. 15 квадрат деңиз, э? 15 квадрат экен. Бүт ички даяр шарты менен. Бул эми заводской болсо утеплённый да. Туурабы? Негизи жылуу эле кармайт да. Кышында эми ушунча аппарат иштесе вообще ысып кетет да мынычы. Тиги бегущая строка турат да, ал дагы кошо кетеби же ал кошулбайт? Строка бияктыкы болот. Өзүн кошо. Заказ даяр болгондо ошол аркылуу элдерге оповещение берип жазат. Жасатып койсо болот деңиз. А тетиги ылдый дагы эмне мына бекчекидеги? Ылдый дагы бул ошо моундун эле эмеси. Охлаждающий ушул. А, охлаждающий аппараты. А, жакшы. Мына ал кошумча жана сиз айткан 2 буту турбайбы, э? Кошумча 2 буту. А, жакшы. Мына көрдүңүздөрбү? Эшигин жаап коюңузчу. Эшигин жаап коюңуз. Мен бул жактагы бутундагы көрсөтүп коём. Мунун рамалары жакшыбы? Рамалар жакшы. Айлар бул жагында көрөлүз, туугандар. Көрүңүздөр. Эгерде жакса, тез арада сүйлөшүңүздөр. Балким муну алып алып сиздер бир жерге апарып коюп алып, азыр эмне жакшы, тез татын бизнеси жакшы болуп аткан учур. Балким сиздерге кереги тийип калар. Орундукту ойлонуштура бериңиздер. Мен муну тиги баягы биздин күлдүргүч укабыз барго, инибиз барго, баягы КВНщик Йома Эмил Токтош Йома бургер ачып алган эмеспи? Йомага сунушту айта элем. Йома, ушуну алып койсоң бир жерден места таап алып үстүнө Йома бургер деп жазып аласың дагы анан ишти кыла бересиң экен. Сага сунуш. А башкалар сенден илип кетпеши үчүн эртерээк аракет кыласың, болбосо кеч каласың. Ушул Хан Рамен эми бул Йома бургер болуп кетиши мүмкүн да. Балким Йомага сататтырсыз, э? Балким. Балким. Ээси келсе бээсин бер дейт. Пулу канча? 5900 деп сурап атабыз. 5900. 5900 доллар. Кеми барбы? Торк болот. Торк болот. Вариантчы. Вариант. Автомашинага алмашабызбы? Автомашина карасак болот. Болот. Сүйлөшөт экенбиз да, да? Эшигинин ключтөрү жабылабы? Жабылат. Эшик жабылды. Терезелерин чурп койсоңуз эле. Болду. Тура берет деңиз, э? Тура берет. Сонун экен. 5900 доллар туугандар. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул фуд трак Белоруссиядан келген. Жаңы эмес, эми бир аз иштетилген, бирок заводской. Абалы жакшы экен. Бардык шарты менен. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Жакса алыңыздар. Көрүшкөнчө.